Учурдун талабы болуп турган демилгени айттыңыз. Өз сөзүңүздө биз Кыргызстанды мындан ары өнүктүрүү боюнча сунуштарды жана баардык көйгөйлүү маселелерди талкууладык. Биздин өлкөбүздө өлкөнүн өсүшүнө өз салымын кошоюн деген көптөгөн адамдар бар. Жакында буга чейин өкмөттү жана парламентти жетектеген инсандар менен жолугушуп, алар менен ачык сүйлөшүүгө даярмын. Менин негизги максатым өлкөнү өнүктүрүүгө салым кошкусу келген өлкөдөгү баардык прогрессивдүү күчтөрдү, активдүү адамдарды бириктирүү деп айттыңыз. Бул демилгени колдоп жаткан шайлоочуларыбыз менен бирге мен эл өкүлү катары өлкө башчысынын бул демилгесин толугу менен колдойм жана кубаттайм. Бул азыркы учурга маанилүү, заманбап идея. Бул сиздин демилгеңизди парламент, өкмөт, президенттин аппараты жана жарандык коом, конструктивдик же радикалдык көчө оппозициясы дебей, баардыгы терең колдоого алганда ишке ашат. Билинбеген менен президенттик шайлоо өткөнүнө бир жыл өттү, бирок биз шайлоонун элеси, шайлоодун жаңырыгы биздин айланыбызда турат. Ушул идеяны, себеби дегенде, ушул идеянын убагында президенттик шайлоодон кийин сиздин оппозициядан чыккан атаандашыңыз Өмүрбек Бабанов шайлоочулордун 34 пайызын алып, 600 добушка ээ болуп, шайлоду таанып, биринчилерден болуп ынтымакты, биримдикти өзгөчө колдоп берди эле. Ал өлкөнүн туруктуулугу жана элдин ынтымагы үчүн президенттик шайлоонун демократиялык принциптерде өткөнүн белгилеп, өзүңүздү куттуктап, колдоочуларын тынчтандырып, анан ден соолугун чыңдоо үчүн өлкөдөн чыгып кетти эле. Өлкөдө саясий чыңалуу болуп, эл улдургуп турган маалда бузукулардын сөзүнө кирбей, тажрыйбалуу аксакалдарыбыздын сөзүн угуп, бийликтин эркин иштешине, бекемдешине өз салымын кошуп, өлкөгө келбей турду. Өлкө стабилдүүлүгү үчүн депутаттык мандатын тапшырып, өз сөзүндө бекем туруп, саясатка аралашпады. Менин президентибиз Сооронбай Шариповичке болгон кайрылуумдун себеби жалпы эле партиялаштар дагы жана ошондой эле шайлоочулар суранып жатат. Калыс, Айкөл, бул маселени карап берсеңиз. Рахмат.